150 орундуу бала бакчанын ачылышы менен сиздерди мына куттуктап кетейин. Бул бала бакча 150 орундуу, эки кабаттуу, баардык шарттары менен биздин жаш жеткинчек балдарыбызды татыктуу тарбиянын астында өсүп чоңоюшуна баардык шарттар түзүлдү десек болот да. Анан бул бакча былтыры, 2023-жылы 2 миллиард акча республикалык бюджеттен шаарды өнүктүрүүгө бөлүнгөн акча каражатынан салынган. Биринчиден, биз мамлекет башчыларыбызга ыраазычылык билдирип кетебиз. Шаарыбыз үчүн акча каражатын бөлдүрүп берип, шаарыбызда социалдык, экономикалык жактан өсүүгө өздөрүнүн жардамын берип келатат. Мындан кийин да шаарыбызда жакшылаган ачылыштар болсун. Балдар ойночу аянтчалар, балдарга керектелүүчү баардык жабдуулар менен камтылган, ички жасалгалары, санузелдери дагы талапка жооп берет, пожарный сигнализация каралган, өрт коопсуздугу, абаны тазалоочу вентиляциялар кошумча каралган, шарттары азыркы заманбап деңгээлде каралган.